Рахмат, саламатсыздар урматтуу төрага, урматтуу өкмөттүн өкүлү, сизге кайрыла тилем. 2017 жылда сентябрь айында премьер-министр бир центри менен бир макулдашууна кол койду да. Бирок ошол макулдашуу бизде жок. Парламентке келлек, парламентте депутаттар көбүнчө билбейт экен. Ошол боюнча ушул жылда жаңы премьер-министр айткан эле, биз ушул макулдашууну дагы карап чыгабыз, мүмкүн башкача кылабыз. Бирок дагы эле тынч эле болуп атат да. Же маалымат жок, же мындай расмий түрүндө эч мындай маалыматты берилбей жатат да. Ошондуктан суранат элем, бизге дагы маалыматты берсеңиздер, кандай сүйлөшүүлөр болуп атат, эмне болуп атат? Алар айтышкан очистный сооружение акчаны беребиз деп атышкан, бирок жок ал дагы эле. Онко центрге акчаны беребиз дешкен, бирок ал дагы эле толук бойдон акча түшө элек. Ошол эмне болуп атат? Анан бизге азыр ювелирный компаниялар кайрылып атышат. Алар айтып атышат, биз алтын, күмүш ошону центрадан алып алалы, бирок бизде бир дагы грамм же алтын же күмүш калбайт экен. Ошол боюнча жаңы биякта компания Чарат компания деген компания бизге кайрылган экен. Ошолор айтып атышат, биз ошол центрден алсак, биз өзүбүз биякта калтырабыз, ошол күмүш алтыны калтырабыз деп атышат да. Мүмкүн урматтуу төрага, комитет по топливному энергетическому комплексу ошолорго тапшырманы берсек, алар карап чыгып бизге дагы мындай материалды берсе жакшы болот эле да. Өкмөттөн суранат элем, ошол боюнча дагы бизге материалды бергилечи, ошол биз дагы танышайлы да. Экинчи маселе Росинбанк боюнча. Мына октябрь айында улуттук банк 70% алды. Кимден алды, канчага алды, эч түшүнбөстүк болуп атат да. Ошон негизи коммерциялык банктарды улуттук банк албаш керек да. Ошондуктан урматтуу төрага, бизге эле биздин комитетке, экономикалык комитетке тапшырманы берсеңиздер, биз ошону карап чыгып, мүмкүн ошол палатага чыгарайлы да. Ал дагы ачык болуш керек. Себеби андай кылбасак эртең бизге эле сөз тиет да, улуттук банкка сөз тиет. Булар эмне бирөө менен сүйлөшүп ушундай жабык түрүндө ушуна кылыштыбы сделканы? Ушундай сөз болбош үчүн биз дагы караш керекпиз ушул маселени. Рахмат.